Дедим. Эже. Документти салба дедим. Гүл эже, так, кимдин паспортун берип атасыз ошондо сиз? Каныкейдин паспортун берип атам. Алып паспортун көрсөтүп койсоңор, ичин ачып. Сиз Каныкейдин жолдошу болосуңар, э? Ооба, жолдош болобуз. Так, ичин көрсөтсөңөр, именно Каныкей экен. Каныкей, Каныкей. Ооба, Абдрахманова Каныкей. Жолдош келинчегиңердин аты ким? Каныкей. Кана, аякта немеси көрүнбөй атат биягында, мына. Вот. Табылды деп айтып койгула, адамдар мага жаза бербесин. Так, Абдрахманова Каныкей. Ойлодум да, баягы номери жок болсо, группага. Так, эже, сизге рахмат вовремя айтып койгонуңузга. Бул болсо Каныкейдин жолдошу экен, бүгүн келип алып атат. Көчө эже жоголду деп бизге кайрылды эле. Алла ыраазы болсун, рахмат. Эле мен. Ооба, жоголгондорду обязательно мына группага эле ыргытып коюп туруңуз, группага кошуп койдум мен сизди, хорошо? Эле. Алла ыраазы болсун.